Нурпресс маалымат борборунун жаңылыктар кызматы, саламатсыздарбы? Жайыл районунун жашоочусу Аман Абдразаков өзүнө жакпаган кошуналарын өлтүрүүгө аракет кылган деп жатышат. Өзүнүн эле кошунасы Ткаченко Василий аттуу жарандын өмүрүн 50 000 сомго баалап, аны өлтүрүүгө адам жалдап буйрутма берген. Окуянын чоо жайы кийинки материалда. Башка мына беттер турасың. Көчүрөбүз деп. Көчүрө албайт эч кандай мен сатып алгам. 13-жылда жашап. Жайыл районунун Красно-Восточный айыл өкмөтүнө караштуу Турут көчөсүнүн номер 223-үйүнүн жашоочулары кошунасы Аман Абдразаковдун көчүп кетүүсүн талап кылып жатышат. Анткени тегерегинде жашагандарга тынчтык бербейт экен. Майда барат нерсени чоң чырга айлантып, эл менен урушкан дешет. Урушталыштар ушул туура эмес басасың, туура эмес ырытасың. Ушундай эле да. Болбогон эле бир кымындай эле нерсе үчүн эле участковыйлар келет. Бат келет, кайра эле собрание. Кайра эле эмне болду, эмне кылдыңар, анан буга эмне тийишип атасыңар, тийишкен эч кимде эле жок. Урушса кошунасы менен урушкандар, биз эчтеке кылбайбыз, бирок баарыбыз ушинтип эле жылына эле милициялап жүрөбүз. Кошуналар арасында кичине пикир келишпестик болсо эле Аман Абдразаков милицияга арыздана калат. Акча өндүрүп, ал тургай каматып салганга чейин барат. Мунун баарын өзү атайын уюштуруп, чагымчылдыкка чакырып, аялы менен кызына видео тарттыртып коет дешет. Бар болгону ортодогу маселелери. Короого унааны ыңгайсыз токтотуп койдуң. Үй жаныбарлары менин жер тилкеме кирип кетти. Подъездде ызы-чуу чыгарып басасың, катуу сүйлөйсүң деген сыяктуу талаштар экен. Мен de olsa, men eşigime varıp tükürgen sen be, eşigime varıp tükürgen sen be. Kraskalagan sen bolosуң bu? Жайыл районунун сотуна чейин бардың mı? Красkalap boktu tögüp koyup. Surabaya koydu mu? Surabaya koydu. Surabaya koydu da seniki kalp oşun için. Kalp yok. Emedi faktı dokazательство oldu. Kıyrak. 12 жыл келди, бир эле жыл жакшылашады, калганын бүт ушундай уруш талаш, шаршап бүттүк, давлениеде болуп бүттүк. Ана мен эчтеке жок, мына мени сотко берди. Эшигиме сыр чачып койдуң деп. Мен эшигине сырчы бардык, прокуратурага бардым. Прокуратура сураган жок. Сотко бардык, сотто сурабай койду, даже киргизбей да койду. Ошонто айтты, сен дейт, сотторго сен баланча кылгансың, акча бергенсиң, анан сен сотторго этегиңди ачкансың, анан баланча деп уят сөздү иши кылса, участковый кой десе да болгон жок. Билбейм, аялы ажан аябай, аялы мындай психи жактан ооруйбу, мына кошуналарыбыз бону эшиктеш кошунабыз. Мына эшиктер, билбейм, эч кандай неме жок, биздечи уруш талаш жок. Ал тургай Аман Абдразаков өзүнө жакпаган кошуналарын өлтүрүүгө аракет кылган деп жатышат. Өзүнүн эле кошунасы Ткаченко Василий аттуу жарандын өмүрүн 50 000 сомго баалап, аны өлтүрүүгө адам жалдап буйрутма берген. Как ты на меня заказывал? Меня Как ты? Я тебя не заказывал. Как не заказывал? Я могу свидетелей привести. Давай. Ты же заказывал меня. Домой зашли вы. Какой ты? Ты заказывал. Домой вы зашли сами. Ты сам заказывал. Как я мог заказать тебя? Я до сотни чаще Ну я этого. Пришел из дома. Ты правильно говоришь. Домой пришел. Дома что? Ты правильно говоришь. Был. Участковый был, да. Что? Еще с участковым были? Участковый, ты виноват был. Как ты заказывал? Ты сам виноват был. Если бы я дома был бы, она твоим бы заказчиком было бы. Если заказывал, ты тебе давно убил. Они не отказывали. Тебе давно убил бы. Да, убил. Ты я заказал бы, тебе давно убил. Ты обманываешь. Что это решение сделал? Ничего ему решения не сделал. А вот этот, который заказ принял, он осознался? Осознал? Что там записано, участкового, что записано? Он осознал, что он заказал? Да. Бир үйдүн жашоочуларынын бүтпөгөн ызы-чуусу боюнча жергиликтүү кеңештин депутаттары, айыл өкмөт башчысы да кабардар. Бир канча ирет келип ынтымакка чакыруу иштерин жүргүзүшкөн, бирок андан эч кандай деле жыйынтык чыккан эмес. Мен Красно-Восточный айылдын кеңешинин төрагасы болом. Бул жерде жашоочулардын кабыл нуктасы да бул Укам уже канча уже мен билген депутат болуп келгенбиз. Ошондон башталып эле улам жалоба болуп эле, булар заявление жазат. Элдер недовольный, наоборот, элдер муну мен элдештиребиз десек болбойт. Ошону айтсаң ошо. И эл немесин укпайт. Өзүкүн гнать этип эле, тескери сүйлөп эле жүрөт да ошо. Канча билген. Уже биз 2-3 жолу меңде келген, тиги глава да канча келди. Болбойт, укпаган, түшүнбөгөн киши экен да. Бүгүнкү учурда бул токтобой келатат да. Ошо алар баягы
көп кабаттуу үйдө болгондон кийин чыкса эле бир күн көрөт экен, баягы эле эстейт экен, кайта эле ошол башталат экен да. Анан эми былтыр мен ошол көчүрүп жүрдү дегенде мен эч кандай айткам, айлык катары мен эч кандай ал кишини көчүрө албайм, ага мыйзамда жол бербейт депчи. Анан кийин бул нерсе бир убакта токтоп калат ортодочу. Анан кайта эле жанагындай бир келишпестер кайта эле баштайт, анан баягы эскилерин баарын башташат буларчы. Мурун мен урган, мурун мен сөккөн, мурун мен тилдеген ушундай да. Анан мен чын эле бизге эле кыйын болуп атат. Биз депутаттарыбыз да барган, спикер да барган, мен да барган. Чын эле ушуну токтотуш бизге кыйыныраак болот. Ачыгын айтып коюш керекпиз. Негизи Аман Абдыразаков аралашкан ызычуу окуялар көп экен. Ошондой соттук иштердин бирин айтып берели. Абсамат Кайкиев аттуу кошунасы менен жер талашып урушуп кетишкен. Мени жакалады, сөктү деп сотко кайрылып, соттук медициналык экспертизадан өтүп, өзүнө ылайыктуу кылып чыгартып алган. Анысы аз келгенсип тергөөчү кызыктар тарапты. Соттук экспертизанын жыйынтыгы менен тааныштырбай койгон. Күйөөзүнүн боюнча, аялынын боюнча жок чыкты, таза чыкты. Ал эски сынык бар экен, эски шуруп бар экен. Эч кандай ушут неме да жок. Менде доказательство бар. Аны да силер да эптеп-септеп чыгарып берип койду. Мен бул окулбайт, кожашына кылып чыгарып бербейсиң десем, чыгарып берген ушул деп койду да. Аны да мен прокуратурага барып атып, мага бербай деп мен акым бар го көргөнгө, таанышууга эксперт менен жыйынтыгы менен эксперттин жыйынтыгы менен десем, прокуратура чалып силер тергөөчүгө, анан барып берет да, анан тергөөчүгө барып, анан тергөөчү мага берип атат, анан окулбай турган кылыпчы. Экинчи күйөөсүнүкү боюнча, күйөөсүнүкүн ошол сотко кайрылып, сотко да кайрылдык, жогорку сотко дагы ошол бизге ошол аял күйөөсү биз мен неметпей ишенбеген себеби анын күйөөсү инвалид, счетто турат. Биз запрос кылдык, что инвалидский счетту ар баштан абере болгон, ошонун боюнча запрос кылалы десек, биздин немести канааттандырбай атат да, сот дагы, неме дагы. Баары бир тараптуу эле болуп атат. Бул ишти Жайыл райондук сотунун судьясы Кангелдиев карап, негизги иштин чоо жайын билген күбөлөрдү сурабастан бир бетке чечим кабыл алган. Сот айыпталуучу тараптын өтүнүчтөрүн эске алган эмес. Эч кандай далилдери жок эле. Кайкиевди 136-беренеси менен күнөөлүү деп таап, чечим чыгарып койгон. Мындай чечимге макул болбогон айыпталуучу апелляциялык инстанцияга кайрылып, тилекке каршы ал жактан да чындыкты таап алган эмес. Учурда Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна кайрылып, акыйкаттык издеп жүрөт. Эгер айыл өкмөт башчысы жана да район жетекчилиги бул окуяларды майда барат катардагы кошуналарын чыр-чатагы деп кабыл алышса, анда мунун аягы оор кылмыштар менен коштолуп кетиши толук мүмкүн. Ошол себептен Нурпресс маалымат борборунун журналисттери бул ишке көз салып турат. Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү Токмок шаарынын смотрящий деп аталган К.Э. аттуу жаран кармалды. Бул тууралуу бүгүн УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Атайын кызматтын маалыматына караганда шектүү мурда бир нече жолу соттолгон. Ал жеке ишкерден 5000 АКШ доллар өлчөмүндөгү акча каражатын опузалап алуу фактысы боюнча кармалды. Кармалган шектүү жаран физикалык басым жасоо жана ден соолугуна зыян келтирүү, коркунучу аркылуу унааларды тейлөө чөйрөсүндөгү ишкерден туруктуу негизде, башкача айтканда отметка акча талап кылып турганы аныкталган. Жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын натыйжасында ал 1000 АКШ долларын талап кылып алып жаткан жеринен кармалып, Каракол шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Эскерте кетсек, УКМК пара талап кылган башка фактылар боюнча кармалган адамдан жапа чеккендер болсо кайрылууга чакырат. Панфилов районунун Чалдыбар айылынын тургундары 2020-жылдагы пандемия маалында өз каражатына тез жардам унаасын сатып алышкан. Бирок тилекке каршы ал 3 жылдан бери айыл активистинин үйүндө токтоп турат. Жамгыр кардын алдында калып, эч кимге кереги жоктой эшикте турган реанимобилдин короого байланган тагдырын кабарчыбыз билип кайтты. 2020-жылы коронавирус күчөп турган маалда Чүй облусунун Панфилов районунун Чалдыбар айылынын тургундары жаңууна дарыгерлердин ишин жеңилдетет деген үмүт менен өз каражатына тез жардам унаасын сатып алышкан. Ошол тез жардам унаасы бүгүнкү күндө айыл активистинин үйүндө токтоп турат. Жыл өткөн сайын анын эскилиги жетип, чирий тургандай абалга келчүдөй. Жамгыр карда калып, эч кимге кереги жоктой эшикте турат. Ушу менен туруп калды уже мынакей 3-жыл болот. 4-жылга ашып баратат. Шойда машина турат, машина на ходу, бүт эмелери менен ичинде жанагы кислородный концентратор деген биз уже жанагы үйдөгүнү коебуз дегенбиз да, коюп берсек, жанагы ЭКГси бар, баары бар иштеткенге эле мынакей бюджет керек экен,
төлөмө эметиш керек экен, мындай оформиться, и все. Ушундай эле болуп атат да, ушу мен кыйынчылык менен туруп калдым ашты. Чалдабардыктар 2019 вирусу жайылып, дары-дармек тартыш болгондо өз ыктыяры менен акча чогулта башташкан. Каражаттарды жергиликтүү тургуну Кошоев Нуржан чогулткан. Алгач дары-дармектерди жана кычкылтек концентраторлорун сатып алган. Ал эми чет өлкөдө иштеген айылдаштары Германиядан толук медициналык жабдыктары бар ушул реанимобилди жөнөтүшкөн. Ичинде биринчи жардамга керектүү бардык жабдыктары бар. Бирок эң өкүнүчтүүсү, ушундай замандын талабына жооп берген тез жардам унаасы эл үчүн бир күндө иштетилген эмес. Биздики районго барып, главврач менен сүйлөшүп атканда, ал болсо башынан эле баштаган бизге алып келип, тияка коюп бербейсиңби, тияка эле коюп салбайсың деп. Мен аны өзүм чече албай, районный больницага. Жок, Памфиловский районгачы. Анан кийин мен жакшы эле түшүндүргөм, мен бул биздин айылдагы эл чогулуп эле, эл менен сүйлөшүш керек. Эл деген кантип, бизде бар эле го больница. Почему бул силерге эле болсун, мына силерге оформляться кылып, силерге эле подарка болот. Баягы биздин штатыбыз бийикте скорый помощь иштеп атат эле, ушул жерде иштете бербейбиз. Бизде скорый бар болчу да биздин штат жок деп атат. Скорый бар болуп атканда, почему до этого года, пока эта машина келе электе, иштеп аткан ал штат бар болчу. Иштеп, мына өмүр бою иштеп аткан. Бизде атакта эски гаражыбызда турат. Андан кийин жаңы больница, айылдын больницасын тургузуп атканда, атайын бир круглосун для скорой помощи деп тургузуп, кабинети менен бүт баарын атайын тургузулган, бүт нерсеси турат. Анан ушундай биздин фельдшерлер круглосуточно иштеп аткан. Кээде круглосуточно болбосо да, жаңы күндүз врачтар отурса, кечки саат 5-тен таң атканча эртеменкиге чейин фельдшер как скорый помощь иштеп атат эле. Элдин баары эле билет, көрүп жүргөн. Аны ушул жакта машинеси эле жок деп эле ушул үчүн машина алып бергенбиз да. 3 жылдан бери ээси табылбай жаткан тез жардам унаасынын тагдырын чечүү кыйынга туруп жатыптыр. Айылдагы фельдшер акушердик пунктка берейин десе, ал да мүмкүн эмес деп жатышат. Анткени ФАПта ашыкча штаттык орун жок экен. Башкача айтканда, тез жардам унаасын карап айдай турган адамга орун жок болуп жатат. Бул маселени чечүү үчүн Фрунзе айыл өкмөтү тийиштүү тараптарга кайрылып төмөндөгүдөй жооп алыптыр. Анан кийин Минздрав биздин главврачка келип айтсак, мунун жолдору аябай оор дейт. Эч ким айыл өкмөт өзүңөр содержать кыла албайсыңар буну деди да. Анткени себеби биринчиден врач болуш керек экен, а бизде фельдшер жоопчу. Водитель, 3 водитель, 3 фельдшер болуш керек экен обязательно-чы. Бирөөсү эс алат экен, бирөөсү дежурство, бирөөсү подготовка болуп турупчу. Анан кийин бизге ачып бербейсиңер десек, биз ача албайбыз, анткени себеби силердин элдин саны жетпейт дейт. Анан кийин биз өзүбүздүн тараптан жогорку кеңешке обращение кылдык, президентке чейин бардык. Адан тышкары ФОМСко кайрылгар деди. ФОМСтун директоруна кат жаздык. Уже варианттар иштедик. Давайте биз могу больница өзүбүздүн ГСФБСке ушу жаңы машинени бизге коюп бергилер, биздин айылыбызга. Биз жалаң эле өзүбүздүн айылыбыз эмес, жаныбызда турган мына Парцес деген айыл, бул Курам айыл өкмөтүнө кирет. Биздин Фрунзе айыл өкмөтүнүн ылдый жанында Ровный деген айылыбыз бар. Ал болсо Крупульдек айыл өкмөтүнө кирет. Ошо айылдардагы апкат кылайлык. Ошолордун жарандарын биздин ГСФБС бар, жаңы салынган. Аны дагы 2019-жылы жаңы салынып, өзүңөр көргөнсүңөр, ошо ГСФ-ничи. Аякта дагы өзүнүн условиясы бар, скорый помощька жасалган, өзүнчө отдельный кабинеттер ачылган, комната отдыха баарын жасатканбыз анычы. Ошоке эмет берип келсек дагы элдин саны жетпейт деп бизден ФОМСтон ЧКга кошулса да биздин эмебиздечи, просьбабызды андай болбойт депчи. Элдин саны жетиш керек экен, ар бир өзүнүн тарифтин сеткасы болуш керек экен да. Бир скорый помощька монча элдин подушевой население болуш керек депчи. Анан биз ага эч теке кыла албайт экенбиз. Саламаттык сактоо министрлиги тез жардам унаасын кабыл алууга даяр экен, бирок райондук ооруканага гана деп жатышыптыр. Мындай сунушка айыл эли макул болбой жатышат. Анткени элдин акчасына чогултулуп алынган унаа өзүбүздө калышы керек деген ойдо турушат. Тагыраагы Фрунзе айыл өкмөтүндөгү ФАПка берилиши керек дешет. Бирок жергиликтүүлөрдүн мындай сунушу суу кечпейт деген Саламаттык сактоо министрлиги тез жардам унаасы үчүн атайын штат ачып берүүгө элдин саны жетпей турганын жөө келтиришиптир. Анан кийин өзүңөр билгендей, айыл өкмөт өзүнүн акчасынан, өзүнүн бюджетинен илгери бир санитар кармаганга биз уруксат бар болчу. Аны да алып салышкан мамлекет өзүнүн буйругу менен. Азыр андай статья жок мурдакыдай.
биз мурда жанагы ГСВде бир санитардын акчасын биз төлөп берчүбүз. Жана скорый помощьтын укугун аткарганга, бирок машинеси жок болсо да түнкү сменада саат 12ге чейин капельница алганга, тиги бул жасаганга бир фельдшердин акчасын биз төлөп берчүбүз айыл өкмөт. Андан кийин аны да калып салышканбыздынчы. Эми ал деген айыл өкмөттүн күнөөсү жок бияктан. Бияктан деген эми талап бар ушундай, что айыл өкмөт өзүнүн акчасынан андай сотрудниктер кармаганга уруксат жок деген. Биз ошон үчүн аны штатты алып койдук. Бул маселе боюнча райондук акимияттын кабары бар болгону менен эмне иштер жүрүп жаткандыгы боюнча толук маалыматы жок экен. Айыл өкмөт тарабынан бул маселени чечип берүү үчүн расмий кат келбегенин айтууда. Бүгүнкү күндө ал айыл өкмөт тарабынан менин билишимче штаттык бирдиги жок водительге. Анткени алардыкы штаттык бирдиги чектелүү. Бүгүнкү күндө ошо өткөндө да бир чогулушта бул боюнча сүйлөшкөнбүз, кандайдыр кылып бир районго скорый помощь катары ошо өткөрүп берсе деп. Ал боюнча жалпы дарыгерлик борборунун башчысы иш алып барып атат, так ал боюнча сүйлөшүүлөр жүрөт. Эгер элдерде мисалы спонсорлор ушундай тез арам муну алып берели, баланс калкулация аласыздарбы? Алабыз. Тигил жак эмнеге алынбай турат деген баланс. Эми баланска анда өзүнүн жолдору бар экен да. Анда өзүнүн процедуралары бар. Ал эми демөөрчү менен алып бергенде ал жерде мисалы сиздер жакка 1-2 киши кайрылса, ал жерде жалпы калктын саны көп да. Анан аны элдерге мындайча айтканда чогулушка салыш керек, депутаттарга салыш керек. Анан түз өткөрүп алып айыл өкмөтү дагы башкача айтканда жооптуу болуп калат да. Эртеси күнү ар бир кишинин ою ар кандай. Ошон үчүн эл менен чогулуш өткөзүш керек. Өзү протоколдоп, анан сессияга салыш керек, депутаттарга ушундай өткөзүп берели деп. Баарындай мыйзам түрүндө кагаздарды тууралап бербесе, эртеси күнү айыл өкмөт дагы мындайча айтканда жооптуу болуп калат да. Бүгүнкү күндө ошол эл талап кылып атпайбы, ошол жанагы тез жардам мунаасын бизге бергиле, штат ачып бергиле депчи. Айыл өкмөт ошол маселени чечпей атат да. Айыл өкмөт тараптан силерге кайрылуу болду? Ушул маселени чечели, кандай кылалы деп эл талап кылып атат. Мен жаңы эле айтып кеттим да, ал боюнча азыр айыл өкмөт тарабынан дагы тиешелүү кызматкерлер айтып кетет ал боюнча. Ал боюнча айыл өкмөт өткөндө бир чогулушта сөз болгон. Ушу тез жардам берүү машинасын өткөрүп берүүгө. Анан биз айтканбыз, баары тең мыйзамдуу тактап, кагаз менен жашынакай кылып өткөрүп бергиле. Жолдор барбы? Ошол бир штат ачып коюп, ошол элге жана өзү алган машинаны өздөрүнө кызмат кылдырып койгон. Машина бүгүнкү күндө бир водитель чече албай атабы ушул маселени? Ошо именно ошо үчөө ушул маселени чечсе болот. Ошол штаттык бирдигине караганга ачык айтканда тартыш болуп атат да, штаттык бирдигине. Айыл өкмөттө штаттык бирдик чектелүү да. Ошо тартыш болгондон булар кое албай жатышат. Жок, бул маселени чечсе болбойбу? Чечсе только биздин районго өткөзүп берсе, анан кийин карап Минздрав аркылуу сүйлөшүп, штаттык бирди киргизип алса болот. Пока сиздерге бул айыл өкмөт сиздерге мындай сунуштанма, кат жолдоп эчтеке келген эмес. Жок, кат менен кайрылган жок. Бул чогулушта бул маселе көтөрүлгөн. ОЗЭК көтөрүлгөн, анан тапшырма берилген. Жалпы дарыгерлик борборунун директоруна, айыл өкмөт башчысына ошону мыйзамдуу кылып карап, өткөзүп берүү боюнча. Канча убакыт болду чогулушка болгондо? Эми чогулушка бир айдай болуп калды, бир айдай. Айыл өкмөт өкүлү тез жардам мунаасын жергиликтүүлөргө байлап, атайын штат ачып берүүгө жолдор бар экенин айтып жатат. Бар болгону бул жерде жогору жактагылар кайдыгер мамиле жасап жатышат дейт. Бул арада айыл элинин аруу тилеги, муктаждыгы эске алынбай жерде калып, үмүттөрү үзүлүп бараткандай. Тагдыры короого байланып ара жолдо калган унааны көрмөксөн болуп, өгөйлөгөн өйдөгүлөргө үнүбүз жетсе экен деп далбастаган элдин талабын тиешелүү министрлик карап берет го деген ойдобуз. Болбосо аты бар, бирок тизгин жок сымал. Айыл эмес, райондо жок мындай унаа бир орунда тура берип, бир күнү чирип жок болчудай. Нурпресс маалымат борбору мындан ары бул суроонун чечилишине сары эсеп салып турат. Бүгүн 22 декабрда Чүй облустук соту Адилет Балтабай деген ат менен таанымал блогер жана жарандык активист Адилет Али Мыктыбекти абакка кесүү тууралуу Сокулук райондук сотунун чечимин
күчүндө калтырды. Бул тууралуу маалыматты Жогорку соттун басма сөз кызматы билдирет. Белгилей кетсек, Адилет Балтабай 2022 жылы жарым жылдай камакта отуруп, 11 ноябрда 1 май райондук сотунда жапырт башаламандык беренесинин негизинде күнөөлүү деп табылган. Пробациялык көзөмөл өкүмү менен сот залынан бошотулган. Быйыл 13 январда Бишкекте кемпир абад иши боюнча камакта жаткандарды бошотуу талабы коюлган. Митингге катышкандан кийин кайра камалып, камакка алынган. Адвокаты Эрлан Казаковдун айтымында Адилет Балтабай Сокулуктан Бишкекке келгени үчүн эреже бузду деп табылган. Сокулук райондук соту 10 ноябрда ага карата пробациялык көзөмөлдү жокко чыгарган. Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери Адилет Балтабайды 15 декабрда кармап, ал Бишкектеги номер 1 тергөө абагына камакка алынган. Ушуну менен Нурпресстин жаңылыктар түрмөгү соңуна чыкты. Биздин ушул жана башка да жаңылыктарды Facebook, Instagram жана YouTube каналдарынан кененирээк таанышсаңыздар болот. Саламатта туруңуздар. Нурпресс чындыктын изи менен.